Интернеттен билет сатып алу сиз үчүн коркунучтуу бу? Интернет каракчылардан сак болууну каалайсызбы? Анда Bards International ишканасынын туризм кызматтары сиздер үчүн. Биздин борбордо дүйнөнүн бардык өлкөлөрүнө арзан авиа билеттер. Умра, кичи ажылык сапарын, ошондой эле эс алып, эл жер көрүп келем десеңиз, анда Туркия, Египет, Араб Эмираты, Таиланд, Түндүк Кипр сыяктуу ысык өлкөлөргө арзан баадагы туристтик жолдомолорду кааласаңыздар камсыздандыруу кызматында сатып алсаңыздар болот. Bards International. Биздин максат сапаттуу туризм кызматын көрсөтүү менен сиздин ыраазычылыгыңызды алуу. Биз менен телефон, WhatsApp, Telegram'дан байланышыңыз. Же кеңсебизге келгенче ысык чайыбызды ичип кетиңиз. Биздин дарек Бишкек шаары, Садырбаев көчөсү 28А. Байланыш телефондор 312 21 26 53. WhatsApp, Telegram 776 89 13 23.